Сен мени вообще сүйбөйт экенсиң. Кантип билдиң? То есть эмнеге антип ойлоп атасың? Эртең менен жумушка кетип калып турсуң го, мени завтрак кылбай. Сен завтракты обедте кыласың, билесиңби? Түшкү саат 1де эмес, 8ге жумушка барышың керек. Эрте турсаң, пожалуйста, чогуу кылабыз. Аны мейли, анда сен эртең менен «Я тебя люблю» деп жазбай кетип калып турсуң го. Интернетим өчүп калыптыр, интернет өчүп калыптыр. Ваннадагы күзгүгө жазып кеттим го зубная паста менен «Я тебя люблю» деп. Эки зубная паста кетти еще. Эй, сен эмне, обручальный кольцосу жок жүрөсүң? Көптөн бери ушинтип жүрөсүң, эй, как будто аялы жоктой монтип басып жүрөсүң да, э. Мадалена, могу эмне, могу эмне? Өзүң чаптап, ар бир кийимиме чаптап бердиң эле го. Как будто аялы жоктой жүрөсүң дейсиң. Пальтом да чапталып турат. Эй, еще сен мага жакшы көргөн телефонумду, мен каалап аткан телефонду алып берген жоксуң. Сен каалап аткан, сен жакшы көргөн iPhone 15 деген чыга элек, Мадалена. Apple чыгара элек. Аны каяктан таап берем сага? Мен сага аны айтпай элемин. Эмне? Нурис фондун алып атышыптыр баары, Москвадагылар заказ кылып, даже Кыргызстандагылар ошол жактан алып атыптыр. Жана метро Савеловская дегендегиби? Ооба. Билгем ушинтериңди. Мына могу iPhone 14 Proну атайын Москвадан заказ кылдым. Нурис фондон. Рахмат. О. Жөн эле койбойт белең, эй? И, жөн эле койсом болмок, ордуна диван алсак болмок негизи, э? Баары. Элдин баары айтышып атат да. Haram.